Сіздердің алдыңыздарда бүгінгі отырымдың күн тәртібінің материалдары тарқатылып берілген. Сіздерге таныштырып қойсам, бүгін күн тәртібінде бірінші мәселе Қырғыз Республикасының айрым мыйзам актыларының күшін жоғалту деп тану жөнінде Қырғыз Республикасының мыйзам долбоору бірінші оқу. Екінші тышқы видео байқау жөнінде Қырғыз Республикасының мыйзамына өзгертулерді кіргізу туралы Қырғыз Республикасының мыйзам долбоору бұл дағы бірінші оқу. Üçüncü, Қырғыз Республикасының Жоғарғы Кеңесінің комитеттерінің қарамағындағы мәселелерді бекіту жөнінде Қырғыз Республикасының Жоғарғы Кеңесінің тоқтамының долбоору. Урматтуу депутаттар, бірінші кезекте күн тәртібін бекітіп алсақ, бүгінгі күн тәртібі бойынша кімде қандай ұсыныстар бар? Қосымшалар бар. Саламатсыздарбы, урматтуу коллегалар, Сүйінбек Абдуллаевич. Биринчиден барыңыздарды отурумга келгениңиздер үчүн и барысы депутаттарды сизди как төрагатары куттуктап кетейин дедим эле. Кудай буйруса баардыгыбыз келечекте жакшы биримдикте жакшы мыйзамдарды кабыл алабызга деп элем. Мен бүтүн Кыргызстан саясий партиясынан Эрбаев Алишер айтып коеюн дедим эле. Мен эки фракцияда болуп калгам. Анткени биринчи фракциясы аграрды комитет боюнча и экинчиси биздин бул правопорядок боюнча комитет. Ошол жерге бул комитетке мени совещательный голос менен деп каттоодон өткөзүп коюшуңуздарды суранам. Рахмат. Дагы кимде кандай сунуштар бар? Урматтуу депутаттар, ушул учурдан пайдаланып, силердин бардыгыңыздарды ушул комитеттин курамына киришиңиздер менен куттуктаймын. Biz Жогорку Кеңештин депутаты болуп келе жатып баардыгыбыз билгенбиз, кандай максатта келдик бул жакка депутат болуп. Ар кимибиздин максатыбыз мамлекет үчүн кызмат кылуу, өлкөнү өнүктүрүү, жарандарыбыздын жашоосун бакубат жашоого жакшы жол ачып берүү, жакшы мыйзамдар чыгаруу. Бүгүнкү комитеттин курамы менен сиздерди бир sıra тааныштырып кетсем, комитеттин төрагасы Өмүрзак Сүйүнбек Абдулдаевич, комитеттин төрагасынын орун басарлары Матраимов Искендер Исмаилович бүгүнкү күнү ден соолугуна байланыштуу катыша албай жатат. Андан кийинки Жакшы Русланбек Шергазиевич, үчүнчү комитеттин орун басары Тентишев Бакыт Эркенович. Комитеттин мүчөлөрү Ашимова Динара Ашимовна, Таштанбеков Акбокон Дукенович ал дагы ден соолугуна байланыштуу бүгүн катыша албай жатат. Ханжеза Карим Лемзарович и Эрбаев Алишер Ташбаевич. Рахмат. Менде бүгүнкү күн тартиби боюнча маселеде бир сунуш бар. Экинчи маселе, биринчи маселе боюнча чакырылгандар бул жерде. Сиз орун басар келдиңиз да, министрден. Экинчи маселе боюнча башка комитетте каралыш керек экен. Бүгүн алар корутунду чыгарбай калыптыр. Ошон үчүн урматтуу депутаттар, экинчи маселе боюнча тышкы видео байкоо боюнча анда биз күн тартибине алып салсак, кийинки отурумга анда киргизебиз. Анда добуш берип койсоңуздар ушул боюнча. Кол көтөрүү менен. Рахмат. Анда экинчи маселе боюнча келгендер бара бериңиздер. Кийин сиздерге кошумча биз маалымат беребиз, келесиздер. Анда эмес убакыт үнөмдөп биринчи маселе көтөрүлүү. Биринчи маселе боюнча Кыргыз Республикасынын айрым мыйзам актыларынын күчүн жоготту деп таануу жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзам долбоору биринчи окууга киргизилет. Демилгечи Кыргыз Республикасынын министрлер кабинети, баяндамачы Кыргыз Республикасынын юстиция министринин орун басары Сыдыков Орозбек Кадырбекович. Сизге. Урматтуу депутаттар, күн тартибинде бир маселени белгилеп алсак, баяндамачыга 10 минутта берсек, жарыш сөзгө чыккандарга 3 минутта, анан кийин суроо талкууга өтсөк. Кандай дейсиздер? Анда эмесе кол көтөрүп ушуну бекитип алсак. Рахмат. Бекитилди. Сөз сизде, урматтуу Орозбек Кадырбекович. Саламатсыздарбы, урматтуу депутаттар, урматтуу Сүйүнбек Абдулдаевич. Жана барыңыздарды комитеттин курамына киргени менен куттуктайм.
Кыргыз Республикасынын айрым мыйзам актыларынын күчүн жоготту деп табуу жөнүндө Кыргыз Республикасы мыйзам долбоору Кыргыз Республикасы мыйзамдарын инвентаризациялоо боюнча иштин алкагында даярдалган. Бүткүл мыйзамдык базаны оптималдаштыруу жана өркүндөтүү, колдонуудагы баалуулуктарды жана принциптерди, жаңы багыттарды кайрап чыгууга негиздеген жана жаран менен юридикалык жактардын укуктары жана кызыкчылыктарын коргоого багытталган масштабтуу жана сапаттуу өзгөртүүлөрдү жүргүзүү максатында Кыргыз Республикасынын президентинин 2021 жылдын 8 февралындагы номер 26 Кыргыз Республикасынын мыйзамдарын инвентаризация жүргүзүү жөнүндө жарлыгы менен Кыргыз Республикасынын министрлер кабинетине Кыргыз Республикасы мыйзамдарын инвентаризациялоо тапшырылган. Өзүңүздөргө маалым болгондой белгилүү, мыйзамдар массивинде мурдагы мезгилдерде өзгөртүүлөр киргизилген, азыр болсо колдонулбай калган, башкача айтканда актуалдуулугун жоготкон мыйзамдар дагы деле бар. Ал эми тийиштүү мыйзамдар менен жөнгө салынчу маселелер профилдик, предметтик, башка ченемдик укуктук актылар менен жөнгө салынган. Ушуга байланыштуу Кыргыз Республикасынын мыйзамдарын инвентаризациялоо ишинин алкагында Кыргыз Республикасынын айрым мыйзам актыларынын күчүн жоготту деп табуу жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзам долбоору иштелип чыккан. Бул мыйзам долбоору менен 138 мыйзамды күчүн жоготту деп эсептөө сунушталып жатат. Урматтуу депутаттар, ушул айтылгандар негизде сиздерден сунушталып жаткан мыйзамдын долбоорун колдоп берүүңүздү суранабыз. Баяндама бүттү. Кимде кандай суроо бар, урматтуу депутаттар? Же кошумча баяндама жокпу бул маселе боюнча? Саламатсызбы, урматтуу чакырылгандар, урматтуу депутаттар. Менин суроом Орозбек Кадырбековичке. Бул жерде Кыргыз Республикасынын айрым мыйзам актыларын күчүн жоготтуу деп таануу жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамдарын долбоору деп туруп, биринчи биринин экинчи пунктунда Норуз элдик майрам күнүн белгилөө жөнүндө Кыргыз Республикасынын 1991 жылдын номер 387 закону турат. Бул мыйзам жокко чыгарылсын деп Норуз элдик майрам күнү ошону белгиленбей калабы? Туура суроо. Норуз элдик майрамы бүгүнкү күндө эмгек кодексинде камтылган. Ошол жакка кириптелип болгон да бул мыйзам. Бирок ал белгиленет жана ошол дем алыш күнү болуп эсептелинет. Ошол эмгек кодексине кириптер болгондуктан. Чыгаруу боюнча 138 мыйзамдын баарын кылдаттындай текшерилип каралдыбы бул өзү? Кылдаттык менен Мисалы мындай да, азыр жаңы келген депутаттар, буну эртеги күнү биз тиги сессияга алып чыгабыз. Ошол жөнүндө ар кимибиздин өзүнчө кыскача бир маалымат берип кетпейбизби? Биз эртеги күнү эмне деп айтабыз, мисалы чыкканда да? Ар кимибиз 138 боюнча бирден маалымат берип кетиңиз. Баланча бул мындай депчи. Ал эртең бизден дагы комитет алып чыккандан кийин бизден суроо талап болот. Ошол жөнүндө 138-дин баардыгын подробно кыскача токтолуп кетсеңиз. Эми негизинен бул жерде ар бир мыйзамдар баягы мыйзамдарга, кодекстерге өзгөртүү толуктоолор киргенде дагы бир сөз бир берени алмаштырганда дагы мыйзам менен киргизилген ченемдик укук актылары жөнүндө мыйзам талайык. Бул жерге киргендер негизинен 97-жылкы кылмыш жаза, кылмыш кодекстерине адан кийинки кодекстерге киргизилген өзгөртүү толуктоолор жана мисалы бул жерде 98-жылкы базалык ставкалар бекитүү боюнча мыйзамдарда булардын баардыгы ошон үчүн актуалдуу жок. Ал эми бул жерде дагы 74-чү беренеде көрсөтүлгөн мыйзам акты менен 103-чү тизмеде көрсөтүлгөн буга чейин күчүн жоготулган экен. Анын дагы иштин алкагы да жүргүзүлүүдө маалым болгондуктан биз буларды дагы экинчи окуунун алкагында сиздердин сунуштар менен жана ой пикирлер менен эсепке алып булардын кээ бирлерин чыгарабыз да бул тизмеденчи. Мисалы айтып атпайсызбы, актуалдуулугу жок депчи. Эмне себептен ушу 138 мыйзам иштебей калган? Бул ошол өзгөртүү кийинкиден жаңы бүтүн мыйзамдар кабыл алгандыктан булардын актуалдуулугу жоготулгандагы аларды күчүн жоготуу боюнча актылар кабыл алынбай, ошол бойдон Юстиция министрлигинин ченемдик укуктук актыларынын реестринде алар мындайча айтканда аракеттеги мыйзамдар бойдон калып кеткен да. Бул жерде бир сөз кошулган өзгөртүү толуктоолор деле бар да мыйзамдардачы. Динара Ашимова.
Ошолордун силер бизге толуктамасын берип койбойсуңар, олар толук эмес го. 38 баары мисалы Анда мен сизге ар бир мыйзамдын өзүнүн немелерин берип койсоңор толуктамасын. кайсыл мыйзамга камтылгандыгы Прям боюнча бардын 138 бардыгын. 138дин баары. Ооба. Анда Русланбек Жакуш, анда буга бир аз убакыт керек болуп калат. Мен Шергазиевич. Мен дагы Русланбек Шергазиевичтин суроосун замечанияларын колдойм. Себеби мындай силердин эмеңерге бир пояснительный документ керек да. Биз азыр карап түшүнбөй туруп эле, көрбөй туруп эле кандай чыгара алабыз парламентке. Мен ойлойм, бир убакыт берсек, анан кийин силер подробный, пояснительный записка беришиңер керек да ар бир нерсеге. Туура, Дина Рашимовна бул боюнча жумушчу топ иштеген. Анда ар бир 138ден кайсыл мыйзамда бүгүнкү күндө ал камтылып, кайсыл иштеп атканын, кайсы менен орун алмашы болгон боюнча мен анда жалпы эле комитетке анда кагаз жүзүндө маалымат алып келейин да. Карим Мырзалович. Саламатсыздар, урматтуу кесиптештер. Биринчиден баарын куттуктайм. Ошол комитеттин курамына киргенде Сөнбек Абдулдаевич, сизге ийгилик. Мен ишенем, биз адилеттүүлүк иштеп коюп, биздин элибизге керектүү мыйзамдарды кабыл алабыз депчи. Мен биринчи суроолорум ошондой да. Жалпы Кыргыз Республикасынын канча мыйзамдардын долбоору бар да? Мисалы үчүн азыр 138 биз алып салабыз да, туурабы? Канча жалпы бар экен? Жалпысынан бүтүн мыйзамдар 415 бар. Анын ичинен 359 инвентаризация алкагында каралган. Ал эми мыйзам менен кодекске өзгөртүү толуктоо киргизгенде да мыйзам менен киргизилет да, өзүңүзгө маалым болгондой. Ошол баягы бир абзац, бир пункт, бир сөз, бир беренеден болуп отуруп кошумча 3864 ушул мыйзам катарында өзгөртүү кирген бар. Рахмат. Азыр бөлүк боюнча биз алып кирип атабыз да. Бул комитетке ылайык бүгүн 138ди алып келгенбиз. Ушул комитетте азыр карап коюп атабыз да, 138 теги мыйзамдары алып салган күчү жок отучу. Силерден канча эксперттин группалары иштеп атат ушул жөнүндө? Бул өзү эксперт баягы рабочий топ 14 группага бөлүнгөн, багыт боюнчачы. Эми бул ар бир группадан жалпы бул Министерство юстициянын акыркы мындай ишмердүүлүгүнүн жыйынтыктап Министерство юстиция киргизген да. Бул ушул комитетке кирүүчү тармагына ылайыктуулугуна жараша. Бул контролдо кимде? Сиз Министерство юстициядабы өзү? Группалардын контролдо? Кабинеттин көзөмөлүндө. Анан кайсы экспертти сиз привлекать этип койдуңуз ушул жөнүндө? Кандай? Кандай эксперттер привлекать этип койдуңуз ушул мыйзамды карагандачы? Эми азыр эксперттердин менде тизмеси жок. Эми алар өз-өзүнчө иштешкен. Мен кийин азыр бул жердеги жогоруда айткан депутаттардын сунушу менен кошо ошол кайсы эксперттер ал жерде мамлекеттик кызматкерлерден, мамлекеттик эксперттерден башка жеке тараптардан, бейөкмөт уюмдардан, эл аралык уюмдардын өкүлдөрү да камтылган да. Көз карандысы эксперттер. Анда кайсыл эксперттер караган боюнча да мен анда алардын аты жөнүн тизмесин кошо сунуштап алып келейин. Ошону бизге алып келип коюңузчу. Анан кийин биз азыр 138 мыйзамды жоголгонго биз азыр шашпаш керек да. Албетте карап коюп, ар бир мыйзамдардын кайсы адистери иштеп койгон, прозрачный эле иштетип койду, анан жоопкерчилик алышыбыз керек да. Ошон үчүн мен жеке оюм ошол шашпай эле акырынан ар бир теги мыйзамдын карап коюп, анан чыгарайлык. Рахмат. Макул, жарайт. Дагы кимде суроо бар? Орозбек Кадырбекович, биз эми жана күн тартибинде бекитпедикпи? 10 минутта бердик да. Эгерде шашылбай толук кандуу маалымат берсеңиз, мындай суроолор көп жаралбайт болчу да. Менде дагы суроо пайда болду. Мына сиздер айтыңызчы, 138 мыйзамды күчүн жоготту деп сунуштап жатасыздар. Эгерде ушул мыйзамдардын арасында коомдук мамилелер жөнгө салган керектүү мыйзамдар да күчү жоготту табылып калса, эгер керектүү мыйзамдарда сиздер сунуштап күчүн жогот деп табылып калса, кийин ким жоопкерчиликти ким алат бул боюнча? Сиз аласызбы же министр алабы? Юстиция министрлиги алат. Ошондой учур жаралса, бирок андай карама каршылыктар жоктугун далилдеш үчүн
жана жогоруда сунуштар менен биз ар бир азыр тизме боюнча кайсыл ошол коомдук мамилени жөнгө салып аткан норма бүгүнкү күндө кайсыл бир бүтүн законго кирген боюнча сизге тизмени алып келип берели. Анда эмес Орузбек Кадырбек үчүн мындай суроо пайда болуп атат. Мына мыйзам долбоору биринчи беренеси биринчи пункту. Алсаңыз сизде. Алып сатарлык законсуз соода иши үчүн жана соодада кыянаттык иш кылгандык үчүн жоопкерчиликти күчөтүү маселелери боюнча Кыргыз СССРинин кээ бир закон актыларына өзгөртүүлөрдү жана толуктоолорду киргизүү жөнүндө Кыргыз Республикасынын 1991 жылдын 5 февралындагы 369-12 закону күчүн жоготту деп таануу сунушталууда. Айтыңыз, ушу мыйзам долбоорунун ушу биринчи беренесине ушуну мыйзам долбооруна киргизүү канчалык кереги бар эле? Буну эми билесиз да, сиз эми жакшы юристтердин билесиздер. 2009 жылы 31 декабрда бардык эски мурдагы карама каршы келген мыйзамдар бардыгы жокко чыгарылган 2009 жылы. Туурабы? А сиздер өлгөндү дагы бир жолу өлтүрүп атасыздар да. Бул өзү ошондой эле бул уруксат берсеңиз. Эмнеге кайрадан бул дагы киргизип атасыздар мунча? Сүймек Абдулдаевич, ошол сиз айткандай 2009 жылы ченемдик актылар жөнүндө мыйзам жаңы кабыл алынганда ал СССР жалпы мамлекеттигиндеги ченемдик актылар күчүн жоготсун дегенде, ал эми Кыргыз СССРинин өзүнчө жанагы аткаруу министрликтеринин жана жогорку ошол кеңештеринин ошол кездеги жогорку органдарынын өкүлчүлүктү аткаруучу органдарынын кээ бир актылары калган да. Ал СССРдин бүт күчүн жоготту деп көрсөтүлгөн. СССР боюнчачы Кыргыз СССРинин актылары калган. Эми мындай дагы суроо, мына эгерде ушул мыйзам долбоор кабыл алынып калса, эми кабыл алабыз. 138 мыйзамга тиешелиги бар ченемдик укуктук актылар барбы? 138 мына сунушталып аткан тиешелүү мыйзамга ченемдик укуктук актылар барбы булардын? Мына түшүндүрмө айтканда президенттин жарлыгы, министрлер кабинетинин токтомдору ушул бар болсалар да жокко чыгыш керекпи же кандай? Бул жерде тизме боюнча жалаң мыйзамдар киргизилип атат. Бул жерде өзүңүздөр да карасаңыздар, көпчүлүгү баягы 97 жылдагы редакциядагы кодекстерге, адан кийинки административдик жоопкерчилик кодекстерде бүгүнкү күндө алар такыр күчүн жоготуп, 2017 жылы жаңы редакцияда, ал эми 2021 жылдын 1 декабрынан да жаңы редакцияда күчүнө киргендер бар да, актуалдуулук. Ал эми баягы кээ бирлери жана социалдык ставкаларды ошол жылга ылайыкташтырып бекитилүү боюнча мыйзамдар бар. Бүгүнкү күндө күчүн жоготуп, актуалдуулугун жоготкондо булардын бул мыйзамдарчы. Анда сунуш берилиш керек болчу да, бир көрсөтүлүш керек болчу, анда бир айдын ичинде ушу бардык ченемдик укуктук актылардын бир ай мөөнөтүнүн ичинде кайра мыйзамга ылай келтирилсин деп кайра сунуш киргизип коюш керек болчу да, ченемдик актылар боюнча. Булар бул жерде рабочий жумушчу топта карап чыккан, ал жерде мындайча айтканда актуалдуулугу бар деген, жок деген тыянакка келишкен. Бирок ошентсе дагы мен жанагы сиздердин тапшырма боюнча ар бир мыйзамдын бүгүнкү күндө күчүн жоготкондугун, кайсы мыйзамга жоготкондугун, кайсыл ченем бүгүнкү күндө кайсыл ченемдик укуктук акт менен жөнгө салып атканын мен туш-тушуна бир салыштырмалуу таблица кылып туруп, анда алып келип ар бир комитеттин мүчөлөрүнө берели. Өзүңүздөр дагы ошондо да бир карап чыксаңыздар, анан сиздин сунушуңуз боюнча кайсыл адистер, кайсыл уюмдун өкүлдүү адистери иштешкендигин бул боюнча, кандай тыянакка келгендиги боюнча дагы мен тизмелерин дагы анда убакыт берсеңиздер кошумча алып келип таркаттырып беребиз. Бүгүн өзү бөлүм сиздерге да бүгүн өзү тааныш иретинде биз карасак болчу экен да. Сразу биринчи болуп калбайбызбычы. Бөлүм аяктап турат. Ошондо мына ушундай көп көйгөйлүү маселе жаралбайт болчу, көп суроо дагы болбойт болчу.
Дагы кимде кандай суроо бар? Менде бир суроо жаралып атат. Ар бир жаңы кабыл алынган кодекс же болбосо ошого өзгөртүүлөр киргенде же жаңы закон, мыйзам кабыл алынганда признать утратившими силу деп чыгат, как правило. У нас еще закон о нормативных правовых актах есть. Ошол жагынан силер карадыңарбы? Мына 138 закон алар андай деп жазылбай калган бекен, признать утратившими силу деп. Ошол жанагы 3864 өзгөртүү толуктоо кирген жанагы бир сөзгө да бир берене да киргизгендерден жаңы кодекстер кабыл алганда албетте мурдагы кодекстер жокко чыгарылган. Анан бирок ушулардагы кирбей калгандар, анан актуалдуулугун жоготкондор ушул инвентаризация уголовный кодекске дагы кылмыш жаза кодекстеринде бар экен да. Анча-мынча көрүп атам, анан ошол жагына көңүл бурсаңар, эмки алып келгенде кайрадан биз аны маслина деп калбайлык да, 138 ошондой болобу же болбосо жаңы кодекстерде признать утратившими силу деген болсо кайрадан аны жаңы мыйзам менен признать утратившими силу деп кайра признать эткен эмеси жок да. Да, ошо дагы бир карап койгула. Эртең кайрадан убара болбойлук. Кагаздарыңарды алып келгенде ошону карагыла. Албетте, жана мына 138 мыйзам чындыгында аябай чоң угулат, көп. Сиздер көтөргөн маселе да туура. Анда ар бири боюнча биз салыштырмалуу таблица алып келебиз анда. Рахмат. Дагы кимде кандай суроо бар? Орозбек Кадырбекович, айтып атпайсыз, рабочий жумуш топту ошого кимдер кирген? Мамлекет кимдер иштеп чыккан 138 ушу мыйзамдычы? Ал жерде мамлекеттик органдардын өкүлдөрү, кызматкерлери, бейөкмөт уюмдардын өкүлдөрү, эл аралык уюмдардын өкүлдөрү да. Жогорку кеңештен? Жогорку кеңештен азыр менде списогу жок бул боюнчачы. Жогорку кеңештен да кирген да. Азыр айтып атам го, Русланбек Шергазиевич, бул жерде список жок да мендечи. Ушул 138 мыйзам боюнча мына кылдат карап киргиздиңер да. Эртең коллизия болуп калбайбы? Ошол коллизия болбош үчүн сиздерде дагы күмөн санаулорду арылтуу үчүн анда мен жанагындай таблица, анан кайсы законду ким караган, адистер, эксперттер боюнча дагы тизмени алып келип берейин да. Мен анда сунушум биздин бөлүм башчы мындай нерселерди прежде чем киргизерде мында тактап киргизгиле да. Жаңы депутаттар келди, берип койсок боло берет деген нерсе менен кирди бул. Силер деген комитетке бир сыйра жолугуп, барып мүчөлөргө тактап, түшүндүрмө бергиле да. Буга чейин эмне иштер болгон? Боло берет деген нерсе менен кете берсе болобу? Бул эмне деген мамиле? Бул деген комитет, бул жөнөкөй комитет эмес да мисалы. Отурасаң ошол жерде бардыңыз. Канча иштейсиңер комитетте? 9. 9 үчүн түшүндүрүш керек да, мына 9 депутат отурабыз бул жерде. Түшүндүрүп бардыгын подробно. Жаңы келген депутаттарга баарын түшүндүрүп, мындай болот, боларым бар мындай келген. Ошолордун баарын силер айтышыңар керек эле да. Силер өкмөттүн өкүлүсүңөр мына. Жогорку кеңештин өкүлү болгондо силер айтышыңар керек да. Мына 138-дин баарын бирден трактат этип киргизгиле, баарына түшүндүрмө бергиле депчи. Бул силер үчүн замечание силерге. Экинчи мындай айта аламбасың. Дагы кимде суроо бар? Сизде жокпу? Анда ушундай тыянак келдик, анда кийинки отурумга жылдырсак, каршы эместерби? Анда добуш берип коелу, ким макул? Каршы калыс жок. Анда Орозбек Кадырбекович, анда кийинки жакшылайган келиңиздер. Мына депутаттар бир канча суроо берди. Ошо суроого кийинки да так жакшы жооп бериңиздер. Анан эми биз бекиткенден кийин да жогорку кеңешке чыгат да. Жогорку кеңеште абдан көп суроо болот. 90 депутаттынчы. Ошон үчүн комитетте жакшы бекитип, жакшы талкуулап, суроо жоого өткөрүп алсаңыздар, жогорку кеңеште ал жакта кыйналбайсыздар. Сиздин жана жогоруда белгилебедимби, маалыматыңыз, баяндамаңыз абдан 2 минутталык болуп калды. Ошо кеңири түшүндүрмө берсеңиз, мына депутаттарда да мындай суроо жаралбайт болчу.
Рахмат, отура бериңиз. Бул жака суроо жокпу сизде? Сүйнөк Булач уруксат берсеңиздер, азыр биринчи окуудан карай берели дегеним, себеби экинчи окууда бүт эле мыйзамдар биз концепциясын биринчи окууда жактырабыз да, экинчи окууда уже изменение болот. Ошондой сыяктуу эле Орозбек мырза айтып кетти, тиги зам силерге полностью тактап кат түзүн алып келип беребиз депчи. Биринчи окууда өткөрө берсек, Орозбек айткандай, Сүйнөк Булач, анан экинчи окууда тактап полностью карап чыгалы акы берген. Первое чтение болуп атпайбы, ошого биринчи окууну өткөрө берели. Министрлик өзү айтып атса, даярданып келели депчи. Жок, даярданып келели деп айтты, туура. Биз кабыл алып койсом туура эмес болуп калат да. Өздөрү суранып атышпайбы? Сүйнөк Булач, ооба, даярданып келели деп айтты, бул тактап айткан. Бул 138 боюнча бүт кечириңиз, пояснение. кечириңиз. Министрлик өзү суранып атат. Убакыт алып атышат. Убакыт бериңиздер. Биз даярданып келип, кайрадан жооп берели депчи. Анан булар суранып атса, кийин даярданып толук кандуу көп суроо жаралды жооп бере албай атса, анан биз кандай биринчи окууду өткөрүп коебуз бул жактачы? Мыйзам деген бар да. Ошону туура түшүнүңүздөр бардыңыздар. Эгерде министрлик айтканда өткөрүп коюңуздар. Экинчи окууда биз бардык мына жаралган бүгүнкү берген суроого ошол жакта жооп беребиз десе, биз анда бул жерде ойлонуп, добушка салып карап көрөт болчубуз. Кимде да кандай суроо бар? Суроо жок болсо, анда бул экинчи маселе боюнча чакырылгандар бара бериңиздер, рахмат. Бара бериңиздер экинчи маселе боюнча чакырылгандар. Биринчи маселе боюнча. Бара бериңиздер анда. Экинчи маселени биз күн тартибинен алып таштадык да. Калгандар бар үчүнчү маселе боюнча. Урматтуу депутаттар, үчүнчү маселе боюнча сиздердин бардыгыңыздарга керектүү материалдар таркатылып берилди. Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин комитеттеринин карамагындагы маселелерди бекитүү жөнүндө Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин токтомунун долбоору. Кимде кандай сунуштар бар, кошумчалар бар, кандай сын пикир бар? Менде суроо жаралып калды. Бажы кызматы тергөө бөлүгүндө дейт, анын баңги заттар жүгүртүүнүн контролу боюнча кызмат деген неме кирбей калып турушу элек. Ошо эмне себептен кирбей калды булар? Жаңыңыздан баяныңыз ким болуп калды бул боюнча? Сизби? Ошо эмне кирбей калды? Азыр бажы кызматында тергөө органы жок. Жок. Ошол себептен мурунку проекти бар болчу, азыркычы жаңы проекттен алып койдук да. Ошондой эле жана баңги заттар боюнча да служба эме жоюлбады беле. Азыр бүт эмелер ички иштер министрлигине өткөрүлүп берген. Ошол себептен да алынды да. Баңги зат АКН да? Жок. АКН, агентство по контролю. Алыштып атпайбы дагы жоюлуп эле? Жок. Азыр ички иштер министрлигинин карамагына кирип калган. Туура айтып. Ошого тергөө ал жакта жок. Мурда өзүнүн тергөөсү бар эле. Баж кызматында да тергөө жок ба? Жок, жок азыр. Тергөө жок. Урматтуу депутаттар, кийинки отурумга чейин кимде кандай сунуш кошумча болсо бөлүмгө берсеңиздер, үчүнчү маселе боюнчачы. Анан кийинки отурумда аны толуктап, биз карап чыгабыз. Уруксат этсеңиздер, мына подготовка предварительного рассмотрения отнесенных полномочиям Жогорку Кеңеша законодательство о деятельности правоохранительных органов в части борьбы с преступностью дегенде прокуратура деп анан кашанын ичинде в части следствия указано. В прокуратуре еще имеется надзор за исполнением законодательства, и там тоже идет борьба с преступностью, да? Сүйін Абдулдаевич, сиз жакшы билесиз го. Мен ошого сунуш киргизет элем. Кошуп коелук надзор за исполнением законодательства деп ошондо комитеттин эмеси чоңураак болот дагы бир четинен. Мен үчүнчү маселе боюнча баяндама кылган жокмун, себеби материалдар силерге таркатылып берилди.
Ошо жана жогоруда белгилеп кеттим, эгерде кимде кандай сунуш болсо, кошумча болсо, сиздер берсеңиздер кагаз түрүндө, кагаз жүзүндө бөлүмгө. Бөлүм аны буну толуктап иштеп, анан кийинки отурумда биз анан карап чыгабыз анычы. Эмки отурумга чейин бөлүмгө берсеңиздер. Ошондо сунуштар дагы бар экен. Шашылбай, карап, жакшы кенен таанышып, анан кагаз жүзүндө ар бир комитеттин мына курамына кирген мүчөлөрү кагаз жүзүндө берсеңиздер, анан биз бөлүм менен отуруп алып сиздер менен чогуу анан карап чыгабыз баардыгыбыз. Кандай суроо бар? Анда эмесе бүгүнкү отурумдун жыйынында 3 маселе каралган болчу. Анда бүгүн отурумду жабык деп жарыялайм. Кийинки жолугушканга чейин сак саламатта болуңуздар. Рахмат келгениңиздерге.